Үстүбүздөгү жылдын 3-4 июлунда президент Садыр Жапаров иш сапары менен Индияга барат. Анда өлкө башчы Нью-Дели шаарында өтө турган Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин башчыларынын кеңешинин жыйынына катышат. Бул тууралуу Кыргызстан менен Индиянын тышкы иштер министрлери жолукканда маалым болду. Тараптар Индиянын Панажи шаарында өткөн ШКУ-га мүчө мамлекеттердин министрлер кеңешинин жыйынынын алкагында эки тараптуу жолугушкан.